Билим берүү инвестицияларына муктаждыгы күч болгон өлкөнүн түштүк бөлүгүндө КУПИФ академиясынын заманбап объектилерин кеңейтүү үчүн КУПИФ үй бүлөсү Highland Capital инвестициялар фондунан балдардын билим алуусу үчүн инвестиция алган. Бул каражаттар мектептин жаңы имаратынын курулушуна жумшалып, заман талабына ылайык академия курулду. Академиянын жаңы имараты бүгүн расмий ачылып, АКШ элчиси таанышып чыкты. Наша школа – это первая международная школа в Оше. Мектеп – Ош шаарындагы алгачкы жолку ачылган эл аралык академия. Биздин негизги максат – келечектеги билимдүү лидерлерди чыгаруу. 10 окуучуга бирден мугалим туура келет. Биздин академияда окутуунун эл аралык стандарты жогорку деңгээлде каралган жана окуучуларга түзүлгөн шарттар өзгөчө. Биздин үй бүлөдө баарыбыз чет өлкөдөн окуп келгенбиз. Ошондуктан бул жердеги жаштарды эл аралык университеттерине окутуу – биздин негизги максатыбыз. Нам нужно дать образование самое лучшее в Оше. Нет, мы хотим дать образование такое, которое будет сравниваться с лучшими школами Европы и Штатов. КУПИФ академиясы төрт кабаттан туруп, 300 окуучуга ылайыкташкан. Азыркы учурда окуу кампусунда 200гө жакын окуучу билим алып жатат. Окуучуларга жогорку квалификациялуу мугалимдер сабак берет. Окуу үч тилде жүргүзүлүп, дүйнөлүк тил англис тилине басым жасалат. Академиядан билим алган окуучулар үчүн атайын долбоорлор каралып, чет өлкөгө окууга жана иштөөгө шарттар түзүлгөн. Бул мектепте ийгиликтери өтө чоң болгон, башка зарубежный эме шаарларга барып, олимпиадаларда биринчи орунду ээлеп келишкен, Таиландка, бүт Кытай шаарларына, башка бүт шаарларга барып, орундарды ээлеп келишкен. Наша академия будет Мен чет өлкөдө иштейм. Ал жактан кандай билим алсам, мекендештерим үчүн ошол билимди алуусуна аракет кылабыз. Биздин максат пайда табуу эмес, билимдүү, тарбиялуу коомду куруу. Алим атам дагы өмүрүн жаштардын билим алуусу үчүн жумшаган. Бул мектептен буюрса келечекте мыкты лидерлер, активисттер чыгат деген ишенимдемин. Как говорил Пирмат Купуев 1942-жылы Ош облусунун Ноокат районунун Кыргыз Ата айылында туулган. Өмүр жолун агартуу тармагына арнап, кыргыз мамлекетинин билим берүү системасына өз салымын кошкон. Анын азыркы учурда төрт баласы чет өлкөдө окуп, жаштардын билим алуусу үчүн көптөгөн долбоорлорду Кыргызстанга тартып келүүдө. Анан кийин эми балдар өздөрүнүн немеси менен, төрт балабыз, вот вообще баардыгы Америка, чет өлкөдөн окушту. Даже вот школду Америкадан бүттү, анан кийин бакалавр, магистр образование алды. Анан Америкада, Нью Йоркто иштеп келишти, банкта иштеди, крупный банктарда, Маккинзи деген немеде иштеди кызым. Вот ушу булар абдан мировой балдар. Анан ушу мировой папасынын өзү тилеген тилеги ушундай болчу. КУПИФ академиясы заманбап эмеректер жана технологиялар менен жабдылган, ошондой эле прогрессивдүү тажрыйбалардын негизинде түзүлгөн билим берүү мекемесинин бири болуп саналат. Заман талабына ылайык билим берүү жаңы мейкиндиктерди, архитектуралык ой жүгүртүүнү жана изденүүнү талап кылат. Абдумалик Базарбаев, Айбек Үсөн, жаңылыктар.